Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кутман күнүңүздөр менен! Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Азыр Талас областы, Манас району, Покровканын центри, туугандар, так, центр мынакей. Бул жак акимият, бул жак клуб. Туура эле ушунун катарында, туугандар, мына Сен Сулуу деген магазин бар. Ушул магазинди азыр көрсөтүп беребиз. Ичиндеги бул косметикалар бар арзан жана кийимдер, женский кийимдер, сүннөт кийимдер, детский кийимдер жана парикмахерлерге атайын комната берилет аренда. Ошону азыр ичине тартып көрсөтүп берем. Мына жакшы центрде, ушул клубдун жанында, туугандар. Бул жакты көбүңүздөр билбесеңиздер керек. Азыр ошону сиздерге тартып, ичи кандай экенин көрсөтүп берейик, условияларын. Мына, бисмилля деп магазиндин ичине кирдик. Мынакей, ичи аябай сонун жасалыптыр, жаркырап. Мына кийимдер турат жакшынакай. Бул жагын азыр бул карындашыбыз баарын тааныштырып берет. Кандайсың, ден соолукторуң жакшыбы? Жакшы, кандайсыздар? Бүгүн сиздер менен мен биздин дүкөндү тааныштыргым келип жатат. Биздин дүкөндө корей косметикасы жана аялдардын, балдардын кийимдери сатылат. Бул жерден сиздер өзүңүздөргө керектүү косметиканын бүт түрүн таап алсаңыздар болот. Таза парфюмдар бар, Чехиянын, Mary Kay, Oriflame. Ал эми косметикалардан болсо, бүт уходовый косметикадан баштап декоративный косметикага чейин таба аласыздар. Чачка керектүү каражаттарды, шампуньдарды, бальзам. Эми аны аялдар, айымдар жакшы билет. Биздин дүкөнгө келип, ошол өзүңүздөргө керектүү косметиканын бүт түрүн алсаңыздар болот. Жеке мен өзүм консультация берем. Бетиңиздерде болгон проблемаларды биздин косметикалар аркылуу чечип алсаңыздар болот. Мынакей, бизде ушундай лечебный дезодоранттар бар. Булар Корея өнүмү. Азыр күн жылып келатат, аябай актуалдуу. Буттун, колтуктун тердегенин басат. Мынакей, баасы 780 сомдон. Японский дагы бар, 1200 сомдон. Келип алсаңыздар болот. Бишкектен заказ берип жүрбөй эле, ушул жерге келип, Манас району аймагында жашаган тургундар келип алсаңыздар болот. Ал эми азыр мен сиздерди кийимдер менен тааныштырам. Биздин кийимдердин көпчүлүк бөлүгүн биз Турциядан заказ кылдырабыз. Жеке өзүм заказ кылдырып алдыртам. Мынакей, караңыздар качествосун. Эми камерадан эле билинип турат кандай экенин. Булардын баалары дагы кол жетимдүү, өзүм алдыргандыктан. Анан кийин мынакей, ушундай биздин Зара брендинин детский кийимдери бар. Бул двойканын баасы 1400 сом. Анан кийин бизде скидкалар болуп турат. Бирден, экиден калган кийимдерге ар дайым скидка кылабыз. Например, бул кофточканын баасы 300 сом. Азыр бул өзүнүн келген баасынан дагы арзан баада турат. Мынакей, бул дагы 300 сомдон. Товарларды калтырбаганга аракет кылабыз. Мынакей, абдан сапаты жакшы, жакшы кийимдерди сатабыз. Келип алсаңыздар болот. Мынакей, дагы бирөөнү көрсөтүп коеюн. Бул жерде көбүнчө биз кыз келиндердин жана жаш балдардын кийимин сатабыз. Мынакей, бул двойканы караңыздар. Бул фабричный пекин, баасы 3000 сом. Чоң размердеги ушундай классика шымдары бар бизде. Андан тышкары, кийимдин көпчүлүк бөлүгү сүннөт кийинген айымдарга. Мынакей, караңыздар, бул шифон көйнөктөрдүн баардыгы Турциядан келген. Расцветкалары бар ушундай. Мынакей, размерлери дагы бар. Бүт размери 42ден баштап, жок, 36дан баштап 50гө чейинки размерлери бар. Мынакей, бул көйнөктү караңыздар. Мынакей, бизде көбүнчө ушундай сүннөт кийим саткан магазин жок. Негизи бар, бирок мындай стилдүү кийимдерди алып келе бербейт да. Мынакей, караңыздар, бүт баардыгы минимализм, мындайча айтканда, аябай стилдүү, жакшы отурат адамга кийгенде. Мынакей, бул турецкий двойка, баасы 2600 сомдон. Баалары 3000, 3500гө чейин көйнөктөрдүн ар кандай болот. Мына, үстүндө детский кийимдерибиз бар. Андан тышкары, сумкалардын түрлөрү бар. Сумкалардын да качествосу аябай жакшы бизде. Башка дүкөндөрдөн караганда баасы бир топ эле арзаныраак деп айта алам. Бул жакта жоолуктар бар. Негизи бизде сүннөт жоолуктар да бар, азыр алар калбай калды. Хиджаб жоолуктарчы, буюрса, эртең бүрсүгүнү поступление болот. Андан кийин мынакей двойкалар, бул жерде мына кардигандар. Эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша бүт кийимди таба аласыздар, шашпай карасаңыздар. Мынакей, андан кийин биякта айта берейин. Андан кийин бизде бул экинчи комната бар. Негизи бул жер башында көпчүлүк билгендей эле, бул жер салон болуп ачылган. Андан кийин салонду ичине киргиздик. Бул жерде азыр бизде эки место бар, эки күзгү арендага берилет. Ысык суу, муздак суу чыгат бул жерден. Арендатор табылып калса, бул жерде эшик бар болчу, биз эшикти жаап койгонбуз, ушул эшикти ачып беребиз. Анан дагы бир ушундай комнатабыз бар. Бул жер башында массажный комната болуп ачылган. Негизи эле массаж, кирпи, дагы башка процедураларды кылса болот бул жерден. Бул жерде дагы бир күзгү бар, бетти боеп жана башка нерселерди кылса болот да. Эми салон үчүн баардык удобстволор түзүлгөн. Бул жерден да суу чыгат. Азыр суу эми бизде бербей атат, тартылып калган себебинен пока жок да, бирок чыгат. Ошол кышкысын жылуу эле болот. Бул стенанын калыңдыгын көрдүңүз да, сыртынан вакуум сыяктуу кылып, сыртынан чыгарбайт да. Булчу жылуулукту да, муздакты да эме кылбайт, чыгарбайт. Жайында салкын болот аябай. Ошол баасын келишебиз. Эми бул орундуктарды, например, бир адам алса, 3000, 3500 деп атабыз да. Бир орундук? Ооба, бир орун адам иштесе, эми ошол арендасы 3000, 3000 болот, 3,5 же 3000 болот да, сүйлөшөбүз. А так бүт удобстволор бар. Массаж кыла турган немеси бар экен? Массажный столубуз да бар. Бул жерге кирпик деле жасаса болот, башка деле керектүү процедураларды жасаса болот да. Рекламаны бир илип койсо болот. Илип койсо болот. Анан эми өзүңүздүн атыңыздан дагы реклама айтып койсоңуз болот. Мен эме айттым, самый главный нерселерин айтып бердим да. Анан көп элдер билбейт да, бул клуб жака көп келбейт. Буюрса, мына жакшы экен, баары оригиналдуу, сонун кийимдер бар экен. Сүннөт кийинем десеңиздер, ушул жактан табасыздар. Комплект кийинип кетесиздер. Сүннөт кийимди бир комплект кийинип кетсе, канча сомго барат примерно? Жоолуктары мененби? Например, могу двойканы айтайын, 2600 сом өзүчү. Анан жоолугу 600, 700 болушу мүмкүн. Ошо менен сиз 3200 же 3000 сомдун тегерегине сиз кийинип кетсеңиз болот да полностьючу бул жерден. Эми кийимдердин өзүнүн келген сапатына, анан тигилгенине жараша да. Например, бул эме колго тигилген да бул жеричи, бул көйнөк бир аз кымбатыраак, бирок кийгенде ушунчалык адамга жакшы отурат, аябай мындай көрүнүп эле турат да. Анан балдарыңыздарды да стилдүү, аябай жакшы кийинтем десеңиздер, биздин дүкөнгө келсеңиздер болот. Бул розовый двойканын баасы болгону 950 сом. Мындай качестводо таба албайсыздар деп ойлойм да, анткени биздин пошивде мындай жок. Бул Турциядан келген булардын баары. Мына бул да Зара, кыздардыкы. Ушундай мындай двойкалар дагы бар, тоже бул Турциядан келген. Буюрса, бул коллекцияны сатып бүтсөк, бизге Кореядан да кийим алдыртсакпы деп атабыз, анткени спрос жакшы да аябай Кореянын кийимдеринечи. Рекламанын деле кереги жок, быйыл аябай хит болуп атат да, Кореянын кийимдерин, өнүмдөрүн жакшы алышат. Инстаграм баракча барбы? Инстаграм баракчам бар. Анан сиз жазып эме кылып коесуз, эки баракчам тең. Ооба, мынакей мындай көйнөктөр бар, караңыздар, детский. Азыр могу көйнөктөргө скидка болуп атат, болгону 850 сомго ала аласыздар ушул көйнөктөрдү. Размерлери 2, 3 размерде калган. Андыктан Манас району аймагында жашаган тургундар, сиздерди күтөбүз. Биздин дүкөнгө келип, косметиканын түрлөрүн жана кийимдердин түрлөрүн келип алсаңыздар болот. Турар ТВдан келгендерге скидка барбы, жокпу? Албетте, болот скидка. Өзүңүз байкагандай, бизде ар дайым эле скидкалар болуп турат, постоянно скидка коюп коем да ошол. Буюрса, дагы ичин көбөйтөргүлө, көп нерсе алып келгиле. Ооба, буюрса, бут кийимдерди дагы алып келебиз деп. Экрандан номериңе байланышат, эмне керек болсо, заказ керек, көбүнчө эмне заказ болсо, ошону алып келесиңер да. Ооба. Элдин талабына жараша ишиңерге ийгилик анда. Чоң рахмат.